13. Bölüm. Ыйса ибадатканынын короосунан чыгып баратканда шакирттеринин бири ага: Устат, карачы, бу не деген таштар, не деген имараттар? Деди. Ыйса ага: Сен ушул заңгыраган имараттарды көрүп турасыңбы? Таш үстүндө таш калбай, мунун баары талкаланат. Деди. Ыйса ибадатканынын тушундагы зайтун тоосунда олтурганда Петр, Жакып, Жакан жана Идрис андан өзүнчө минтип сурашты. Айтчы, бул качан болот? Ушунун баары ишке ашар алдында кандай жашаган болот? Дешти. Ыйсаларга мындай деди: Сак болгула, бирөө силерди алдап кетпесин. Анткени көп адамдар менин атымды жамынып келип, машаяк менмин дешет да далай адамды алдап кетишет. Жакын жерлердеги согуштардын үнүн жана алыс жерлердеги согуштар тууралуу имиш-имиштерди угасыңар. Бирок коркуп, үрөйүңөр учпасын. Андайлар болушу керек. Бирок бул акыр заман келди дегенди билдирбейт. Бир эл башка элге каршы, бир мамлекет башка мамлекетке каршы согушат. Жер жерлерде жер титиреп, ачарчылыктар болот. Толгоо башталгандагы азаптар сыяктуу мунун баары боло турган азаптардын башталышы гана. Силер болсо өзүңөргө сак болгула. Силерди сотко беришип, синагогаларда савашат. Мага ишенгениңер үчүн өкүмдарлар менен падышалардын алдында суракка алынасыңар жана аларга мен жөнүндө айтасыңар. Акыр заман болоордо мурда бардык элдерге жакшы кабар жетиши керек. Силерди соттоо үчүн кармап алып жөнөшкөндө эмнени айтабыз деп алдын ала түйшүк тартпагыла. Ошол саатта Кудайдан эмне берилсе ошону айткыла. Анткени силер эмес, ыйык рух сүйлөйт. Бир туугандар бири бирин, атасы өз баласын өлүмгө салып бере турган болот. Балдары өз ата энелерине каршы чыгышып, аларды өлүмгө салып беришет. Мен үчүн баарына жек көрүндү болосуңар. Бирок ким аягына чейин чыдаса куткарылат. Жийиркеничтүү арам нерсенин касиеттүү ибадатканада турганын көргөнүңөрдө муну окуп жаткан адам өзү түшүнүп алсын. Иудеядагылар тоолорго качсын. Ким үйдүн төбөсүндө турса, бир нерсесин алам деп үйүнө кирбесин. Ким талаада жүрсө, кийимин алам деп артына кайтпасын. Ошол күндөрү кош бойлуулар менен бала эмизгендердин шору. Бул окуялар кыш убагына туш келбесе экен деп сыйынгыла. Анткени ошол күндөрдө Кудай ааламды жараткандан ушул убакка чейин болуп көрбөгөн алаамат болот. Мындай алаамат келечекте да болбойт. Эгер жараткан эге ошол күндөрдү кыскартпаса, анда бир да жан аман калбас эле. Бирок жараткан эге өзү тандап алган адамдар үчүн ошол күндөрдү кыскартып койгон. Ошондо силерге бирөө машаяк бул жакта же тигил жакта десе ишенбегиле. Анткени жалган машаяктар менен жалган пайгамбарлар чыгат. Алар эгер мүмкүн болсо Кудай тандап алган адамдарды да алдап кетүү үчүн жышаандар менен кереметтерди көрсөтүшөт. Силер болсо абайлагыла. Мен силерге баарын алдын ала айттым. Ошол алаамат күндөрдөн кийин күндүн бети карарып, айгалат төкпөй өз нурун, көктүн кулап жылдыздар, асмандагы күчтөр да түгөл келет кыймылга. Ошондо улуу кудурет жана шаң салтанат менен булуттарды аралап келе жаткан адам уулун көрүшөт. Анан ал периштелерди жиберип, алар төгөрөктүн төрт бурчунан Кудай тандап алган адамдарды чогултушат. Анжир дарагынан сабак алгыла. Анын бутактары жумшарып,
Jalbırağı çıga baştaganda jay jakındap kalganın bilesiñer. Anın sıñarı uşul okuyalardın baştalganın körgönüñördö kıyamattın bosogodo turganın bilgile. Silerge bir çındıktı aytıp koyoyun. Munun baarı uşul muñundun tuşunda bolup ötöt. Asman jer jok bolot. Birok menin sözdörüm kala beret. Al kaysı günü, kaysı saatta gelerin atabızdan başka hiç kim bilbeyt. Al uak asmandagı periştelerge da, al turgay uğuluna da belgisiz. Oşonduktan abaylagıla, sak bolgıla. Antkeni al uak kaçan gelerin bilbeysiñer. Bul üyün taştap alıs saparga çıgarda kuldarına birlik berip, alardın ar birine tiyeşelü iş tapşırıp, karoğultusuna sak boluğunu buyurup ketken kişi siyaktuğu bolot. Oşonduktan sergek bolgula. Antkeni üyesinin kaçan gelerin bilbeysiñer. Al geçinde, je tün jarmında, je taŋ erte koroz kıykırganda, je gün çıkkanda gelip kalışı mümkün. Gütbügün saatte gelip, uktap jatkanıñarda üstüñörden çıkmasın. Силерге айтып жатканымды баарын айтам. Сак болгула.